بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اختفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Апалар, эжелер, жеңелер, карындаштар, баарыңыздарга Аллах Тааланын түгөнгүс мээрими, тынчтыгы, берекеси түшүп турсун. Ушул сабак угалы, угуп, аны жүзөгө ашырып жашайлы деп атайын сабак угуу үчүн таштап келген кадамыңыздарды Аллах Таалам бул дүйнөдө да, акыретте да кыл көпүрөктө эч качан тайгылтпасын. Амансыздарбы, апалар? Баткен жылуу экен, жакшы экен, кыйла жакшы экен, Кудайга шүгүр. Сабактарда көрүшпөй калганыбызга кыйла болуп калды, иншалла. Аллах өз аятында: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. صدق الله العظيم. ومن آياته، Аллах Тааланын белгилери болуп эсептелет. Куранда бир канча жерде Аллах Тааланын белгилери, бул өзүнүн кудуретинин белгиси, өзүнүн жаратуучу сыпатынын белгиси, мээримдүүлүгүнүн белгиси, кечиримдүүлүгүнүн белгиси деп Куранда бир канча жерде аят келет. Ошондо түн менен күндүн алмашып туруусу бул Аллах Тааланын силерге берген бир белги. Асмандын тирөөчсүз турушу, жердин эч нерсеге асылбай турушу бул Аллах Тааланын белгиси. Дал ошондой Аллах Тааланын өзүнүн жаратуучу сыпатын, мээримдүү, ырайымдуу, кечиримдүү сыпатынын белгилери бири: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم. Аллах Тааланын силерге даана так көрсөткөн белгилеринин дагы бирөөсү силерге өзүңөрдөн эле жакшы бир жубай жаратып берди дейт. Ушул жерде анфус деген өзүңөрдөн деген, өзүңөрдөн. Муфассирлер ушул сөзгө келгенде бир аз эки үч ача болуп маани талкуулашат. Анфус деген сөздү анфас деп да которушат. Анфас деген силер тандаган эң баалуу асылдардын ичинен Аллах силерге жубай жаратып берди. Аллаху акбар! Кара, Алла Таала Куранда силер тандаган асыл, баалуу нерселердин арасынан Аллах силерге жубай жаратып берди деп, сиздерди керек болсо Куранда дагы асыл деп айткан да. Эми ошол асыл деген сыпатка татыктуу болуп жашаш эле калды, башка сөз жок. Асыл деген сөзгө, ушул чакырыкка, ушул сыпаттоого татыктуу болуп арзып жашаш эле калды да. Мисалы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ад-дунья мата ва хайру матаиха ал-марату салиха». Садака Расулуллах. Дүнүйө деген бул кен, кенч, казына, байлык, бул капитал кадыресе. Адам баласына ушундай дүнүйөдөгү мен деген көз жоосун алган байлыктардын арасынан эң зарыл, керектүүсү, эң жакын, жагымдуусу, эң ширин, таттуусу ал этеги узун, денеси тосук, такыба аял деген пайгамбар. Дүнүйөдө канча кен байлык болсо, ошончо байлыктардын арасынан эң баалуусу, эң баалуусу, эркекке эң жагымдуу, жакыны, эң зарыл, керектүүсү. Алтын, бермет, каухар, рубин, алмаз эмес, алардын арасынан дагы эң мыктысы аял. Ал аял байлык. Ал кандай аял болуш керек? Ал такыба болуш керек. Дагы кандай болуш керек? Такыбалыгы менен гана ал асыл деген сыпатка жана сапатка ээ болуш керек. Бар аялдар, денесин сатып жүргөндөр бар, кудай сактасын, уурулук кылып жүргөндөр бар, төрөп ичип жүргөндөр бар, кош бойлуу төрөй элек чегип ичип бузулуп жүргөндөр бар. Асыл деп дал ошол Аллах жана анын элчиси пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам сыпаттаган сыпатка жана сапатка дал келип ээ болгон аял гана арзыйт асыл деген. Асыл деген ал эң баалуу, эң кымбат. Мисалы, ошол дүкөндөрдүн текчесинде, баалуу буюмдардын дүкөндөрдүн текчесинде ага тең келген эч бир кымбат, мисалы, таш болбосо, ошол эң кымбаты ошол асыл. Алтын бар, бермет бар, күмүш бар, мисалы, андан да жогоркусу, эң мыктысы асыл таш. Асыл таштан акыл жаштан деген бар. Демек, асыл ал өзү таштын арасында, бирок асыл бермет, каухарды алыш үчүн эчендеген таштар талкаланат. 100 тоннадан балким 1 грамм же 1000 тоннадан 1 грамм чыгышы ыктымал же таптакыр чыкпай калышы ыктымал. Дал ошондой эне деген статуска ээ болгондордун арасынан ошол асыл эне, асыл зат аял деген наамга арзыган сейрек кездешет да. Менимче, ушул бүгүнкү сабагыбызга күбө болуп турган ушул залдын ичиндеги апалардын баары ошондой наамга, ошондой чакырыкка, ушундай аталышка толугу боюнча дал келген апалар келди деп ишенем, иншалла. Мисалы, наристе, ушул кичинекей колундагы сүт эмди, 1 айлык, 2 айлык, эгер ошол кыз болсо, атасына да анын авреттерин көрсөтпөйсүңөр, ушундайбы? Жаап жашырып турасыңар. Атасы кирип келсе, жаба калып, жуунтканда тосуп жуунтасыңар. Бир туугандарына: «Чыгып тургула, ошол кызды жуунтуп алайлы», — дейсиңер да. Кыз баланын асылдыгын жаштайынан өзүңөр бекемдейсиңер, жаап жашырасыңар, аны барктуу, баалуу, кадырлуу кылгыңар келет. Бул тема эмне үчүн ушинтип чыгып калды экен? «Аял, сен асылсың» деген теманын ордуна башка тема жок беле дегендер да бар болушу мүмкүн да. لماذا يفزع بعض الناس من العودة إلى أحكام الإسلام؟ Эмне үчүн аялдарды «Келгиле, аял» деген наамга, эне деген статуска, эже, жеңе, кыз, жубай, карындаш деген мындай назик аталышка мындай ээ болуш үчүн исламга кичине бир баш бакпайсыңбы деп, ислам жөнүндө түшүнүк бергиң келсе, алар يفزع, ой, жок, ислам чүмкөп коет, ислам ороп коет деп өздөрүнчө кооптоно беришет да. Анткени анын ислам дин жөнүндө түшүнүгү жок. Болбосо ислам дини аял затына моминтип сүйлөйт: صوني جمالك, эй эне, эй аялзат, صوني جمالك, сулуулугуңузду сактап калыңыз, сулуулугуңузду сактап калың. أمن يريد أن يجعلك عبدة مسخرة لشهواته. Өзүнүн кумарына берилген, өзүнүн нафсине, көңүлүнө алдырып койгон эркектердин алдында маскаралуу бир портретке айланбай, таман астында беш катылган жабык эне катары өзүңүздүн сулуулугуңузду сактап калың. Сулуулугуңузду сиз күйөөңүзгө сактап калың. Сиздин күйөөңүз сизден башка эч кимди көрө албасын. Ушунчалык ажарланың жоолуктун ичинде, үйдө ушунчалык сулууланың, сиздин күйөөңүз, жолдошуңуз сизден башка эч кимди көрбөй өтүп кетсин. Анын көзүнө сизден башка эч ким сулуу болуп көрүнбөсүн. Сиз ушунуңуз менен асылсыз. Кээ бир аялдар бар, даттанып келет: «Менин күйөөм экинчи аял алып алды, менин күйөөм таштап кетти, жаңжал чыгып атат, мага карабай койду», — дейт. Өзүңдү өзүң асыл деген наамга татыктуу кыла албасаң, күйөөң үчүн жасанып, албетте, күйөөң башка бирөөгө көз салат да. Ушунчалык асыл бол. Ислам дини сырткы келбетиңди, сулуулугуңду баягы шахватына, нафсына, көңүлүнө алдырып жиберген эркектерге маскара болуп, бир сүрөт катары көрүнбөстөн, тосук бол да, өзүңдүн ажарлуу сулуулугуңду, асылдыгыңды күйөөңө көрсөт. Ислам аялга моминтип кайрылат. Көрүнгөн эркек эле ачык эшиктүү үй болуп көрүнө бербе. Качан гана ишеничтүү колун сунуп, нике кыйгандан кийин гана сен ошого колуңду сун дагы, ажарыңды, асыл сапатыңды, сыпатыңды, мүнөзүңдү, сулуулугуңду ошол инсанга гана көрсөт. لتكوني في شيخوختك أما وجدة. Картайып калганыңызда неберелер, балдар, кыздар, чеберелер, кыбыраларыңыз сиз менен сыймыктана турган чоң эне, тайэне катары картайың. Уулуңуз менен кызыңыз сиздин сулуулугуңузду айтып чарчап калышсын. Сиздин асыл экениңизди айтып жүрүп, алар бир чоң дастан жазышсын. Кээ бир перзенттер бар: «Мен апа дегим келбейт өзүмдүн апамды, мени төрөгөн аялды, анткени аял ушунчалык бузук. Мен апа дегим келбейт, анткени ал атамды ушунчалык кордоп келет. Мен апа дегим келбейт, анткени ал көчөдөгү эркектер менен жүрөт», — деген балдар, кыздар четтен табылат. Мага көптөр жазышат. ولا عجوزا منبوذة لا يبالي بها أحد. Картайганда эч кимдин көңүлүндө жок инсан катары карыялар үйүнө ташталып калган бир кемпир болуп жашап калбаң. Сиздин жүзүңүзгө буруш кирип, көзүңүздүн куручу кетип, колуңуз калтырап калса дагы, жаныңыздагы чеберелериңиз, небере кыбыраларыңыз «Тайэне, сиз ушунчалык сулуусуз, чоң эне, сиз ушунчалык асылсыз» деген ысымдарды мүрзөгө киргенге чейин угуп турганга насип кыла турган сыпат азыр сизде турат да. Азыр бар сизде, али да кеч эмес. Эми жылаңачтанып жүрдү дейли бирөө. Ошол жөнүндө эгер мындай бир тамсил жазса же бир проза жаза турган болсо, анда ошол аялдын, ошол кемпирдин небереси эмне деп жазсын? «О, чоң энем жылаңачтанганда» деп жазсынбы? Өзүнүн 80деги чоң энесин башка окурмандарга ушунчалык бузуку катары көрсөтүп атат да. «Менин чоң энем ушундай аял болгон, жаштыгында тыкылдап басат эле, баардык эркектер тиктеп калат эле, ал чечингенде момундай болот эле» деп, чоң энесинин шермендесин чыгарып атат да. Мисалы, сиз жөнүндө эгерде небереңиз бир сочинение жазып, кимдир бирөөгө сиз жөнүндө маалымат бергиси келсе, купуя боюнча келе жатканыңызды көрүп, окурмандар дагы тамшанып кетсин: «Эмне бир укмуш мыкты инсан» деп. إن معك جوهرة إن ضاعت منك لا تعوض. Сизде бермет бар, сиз асылсыз. Субханалла, мынакей, өзүңөр ушу теманы тандадыңар. Сизде бермет бар. Эмне деген бермет? Эне деген бермет бар. Эне, аял деген. Сиз асылсыз, энесиз, чоң энесиз, тайэнесиз, апасыз. إن ضاعت منك لا تعوض. Эгер ушул бермет эле жоголо турган болсо, анда аны эч жерден таба албайсыз. Бир эле жолу жылаңачтанып, бузулуп, шерменде боло турган болсо, ал өмүр бою аялдын асылдыгын булгап коет. Ал эч жерден табылбайт, сатып ала албайсыз. Кел, кошуна, берип турчу, баягы аялдык асыл наамды, намысты берип турчу, мен тойго барып келейин дей албайсыз эч качан. Бир бузулдубу, ал баарына бузуку деп эсептелет. والسوق أمامك فيه التجار الأمناء. Алдыңызда чоң төрт эшиктүү базар. Ал базардын төрт эшигинде көзүнө бекем, тилине ээ чыккан, мыкты пайда алып келген, арам адалды ажырата билген, ишеничке ээ болгон эркек соодагерлер бар. Алдыңызда чоң төрт эшиктүү деген ушу сиз жашап жаткан дүнүйө, аалам. Эгерде алар үйлөнөм дей турган болсо, базардын төрт эшигине барып шыкалай беришпейт. Алар бир эле эшиктен кирет. Алар ушунчалык такыба, арамдан корккон, адалга жакын болгон, ыйманы бекем, такыбалыгы терең, эң мыкты эркектер. Базарга кирип бермет сатып ала турган болсо, анда өздөрү сыяктуу эң мыкты такыба эркекти гана издешет. Алар такыба кызды издешпейт. Анткени билет алар, өздөрүнүн үйүндөгү кызы өздөрү сыяктуу такыба болгондугу үчүн, такыба эркектин үйүндө мага ылайык такыба кыз тарбияланып атат деп, төрт дарбазалуу чоң базардын ичинде сизди издеген такыба эркектер бар. Сиздин кызыңызды, сиздин небереңизди издеп, колун сурайын деген. وعلى الطريق لصوص يريدون أن يضحكوا عليك وأن يسلبوا منك. Базарга жетпей эле жолдо талап тоноочу уурулар бар. Алар кол да узатышат, көз да артышат, тили менен да сүйлөп, тийишип көрүшөт. Мына ушундай мыкты инсандарга жеткичекти өзүңдүн асыл намыс сапатыңды көчөдөгү ууруларга уурдатып жибербе дейт. Сизде бир бермет бар, ал эне деген, ал аял деген. Сиз аялсыз, сиз ушунчалык асылсыз, баары көз артып турат. Жабык тосук болуш керек, ошондо гана эң мыкты асыл зат, бермет катары тааныласыз, иншалла. Аракибу банатикум. Өзүңүз сыяктуу кыздарыңыз дагы асыл болуп, бой тартып, жетилип, баралына жетип, сиз сымал такыба, этеги узун болуп жашаш үчүн, ракибу банатикум, кыздарыңарга ушунчалык катуу көз салгыла, аларды ушунчалык катуу көзөмөлдөгүлө, текшергиле, тартипке чакыргыла, аларды жаап тоскула. فالشجرة التي يحرسها الأسود لا تتسلقها القرود. Арыстандар байыр алган дарактын үстүнө эч качан кыңшылаган маймылдар келе албайт деп атат. Арыстандар кайсыл дарактын түбүнө көлөкөлөп, ошол жерди түнөк кылып, байыр алып жашашса, ал арыстандар түнөгөн дарактын үстүңкү бутак шактарына баягындай ачык чачык шерменделүү маймылдар келип, эч качан ал жерде ойнобойт, жакындабайт ал жерге. Бул дегени, чыныгы эркектердин үйү мына ушундай болот. Чыныгы эркектер алар арыстандар. Чыныгы эркектер алар арыстандар. Арыстандын эркегине караганда ургаачысы өзүнүн баягы оокатына кол салат, кийикке, топозго, буйволго арыстандын ургаачысы кол салат. Дал ошол сыяктуу сиз үйдө эне катары өзүңүздүн кызыңызды. Сырттан келе жаткан нерсеге парда менен жооп бериң, тосуп калың. Үйүндө чыныгы арыстаны болбогон дорго иттер көбүрөөк кол салат. Сиздерди багып, камсыздап, коргоп келе жаткан эркектер арыстан эле боло турган болсо, сүрдүү, келбеттүү, салабаттуу, бир сындуу, ыржалабаңдаган эркектер эле боло турган болсо, демек, анын аялы дагы, келини дагы, кызы дагы тосук болот, эч качан ачык чачык жылаңач болбойт. Дагы кайталап айтам: арыстандар түнөк тартып байырлаган даракка эч качан кыңшылаган маймылдар жакындап келбейт. Кызыңыздарды ушунчалык сактаңыздар, алар асыл боюнча чоңойсун, алар бермет боюнча сиздердин көзүңүздөрдүн астында бермет боюнча бой көтөрсүн. Кызыңызды наристелик мезгилинен уяттуу болууга, уялууга, намыстуулукка ушунчалык катуу, терең тарбиялаң, таптакыр түз өспөгөн чырпык ошол ирилиги менен ал чоң шак болот, кыйшык чырпык ири бутак болот, ал эч нерсеге жарабагандыгынан кесилет да, отун болуп очокко, отко жагылат. Ошондой исламга баш ийбеген, денесин хижаб менен тосо албаган кыйшык аял ал эртең тозоктун көмүрү болот, кудай сактасын. Аны, кыйшыкты сындырып жок кыласыз, ал эч нерсеге, баканга дагы, суу ташыган баканга дагы түз бакан керек. Таянам деген чоң ата менен чоң эне, тай ата менен тай энелерге дагы түз таяк керек. Балаңызга дагы ойнойм деген жыгачын түзүн тандап бересиз. Өзүңүздүн кара чайнегиңизди очокко туура тартып суу кайнатыш үчүн түз, жуунураак, билектей болгон жыгачты табасыз. Түз ал баардык жерде пайдалуу. Кыйшык эле боло турган болсо, ал эч качан үстүндө турбайт, очоктун астында туруп өрттөлөт, ал күйгүзүлөт. Сиз кызыңызды ушунчалык асыл кылың, бермет кылың, баалуу кылың, тосук кылып уялууга тарбиялаң, уялууга. Кана, кызым, бир чечинип көрүнүп койчу деп шермендечилик эмес, бир кийинип тосунуп койчу, кызым деп уялууга, тосук болууга үндөң. Мына ошондо сиздей асылдан дагы бир асыл тарбияланып атат, иншалла. Уялууну ар ким ар кандай түшүнөт да, уялууну ар ким ар кандай түшүнөт. Бирөө кечигип барат бир жерге, баары карашса, и бетиме уялып болбой калдым. Дагы бирөө уялып болбой калдым, аябай уят болдум дейт. Уялуу деген ал баштын шылкыйып төмөн болушу, жүздүн кызарышы эмес, муну уялуу деп эсептелбейт. Жылаңачтангандар алар жүзү кызарат, бирок билгизбейт, чын маймыл болуп атканын билгизбейт да бияктагыларга. Кол чаап атса, мисалы, ошо токойдогу, джунглидеги маймыл культурный болуп сахнага чыккан эле болбосо, джунглиде, токойдо бир маймыл бар, бир топ маймылдар бар болгону, аларга бияктагы көрөрмандар, көрүүчүлөр сүрөөн кылып кол чаап колдобойт. Анча мынча баягы бүт баардык денесин ачып коюп сахнага чыккан адамдан болгон маймылдар бар, алар жүздөрү кызарат, бирок боеп алгандыгы үчүн билинбейт да, аны уялуу деп эсептелбейт. Уялуу деген ал Аллах тыйган жерде, Аллах жек көргөн жерде сиз эле табылбасаңыз,. Мына ушуну уялуу десе болот. Түшүндүрө алдымбы? Аллах тыйган жерде, Аллах жек көргөн жерде сиз болбосоңуз, сиз уялдыңыз. Сиз уялганыңыздан ошол жерге барбадыңыз да. Сиз уялчаксыз, болбодуңуз ал жерде, барган жоксуз, катышкан жоксуз. Демек, сиз уялдыңыз. Аллах тыйган жерден калбастан барып калсаңыз, анда сиз уялган жоксуз. Сиз элден эмес, сиз Аллахтан уялган жоксуз. Мисалы, тойлор болуп калат. Сиздерде деле болот да той, баардык жерде. Элибиз өзү тойсуз жашабайт го. Анан куда кудагыйлар чакырды сизди. О, эми уулуңуз үчүн, кызыңыз үчүн куданын алдында алты роль жыгыласыз да. Кыз дубат эне кошоматчы деп, ушу кызым жакшынакай жашап кетсин деп, куда эмне десе деле даярсыз да, туурабы? Кудалар тарап тойдо арак коят экен. Эмне кылабыз десе, барабыз да, куданын көңүлү деп. Ай, дейсиз, биринчиси айтасыз ошону. Сиздин ошол «ай» деген эки сөзүңүз күйөөңүздү жаагын ушата ургандан да катуу да. Эмнеге барбайт экенсиз? Кызыбыз эмне болот? Биз эмне деген куда кудагыйбыз деген чоң бир блокноттун аркасында көрүнбөгөн бир жазуулар турат. Сиз куда кудагыйыңызды, куда кудагыйыңыздын көңүлү деп арак коюлган тойго бардыңыз да, Кудай Тааланын көңүлү деп өзүңүздү тыя алган жоксуз да. Мына ушул көрүнүш эгер сизде болуп калса, барсаңыз ошол жерге, анда сиз уяты жоктордун катарындасыз. Өзүңүздүн асылдыгыңызды жөн эле мындай таштап койдуңуз. Мага бүгүнчө асылдуулуктун кереги жок деп туруп, ыргытып туруп, мен бүгүн асылы жок эле, уяты жок эле мына барайынчы бир ачылып чачылып деп бардыңыз. Ошондой болдубу сизде да, катталдыбы ошондой? Болуп эле атат да. Эч ким жок дей албайт. Дагы айтып коет. Ой, келе бергиле, кыжалат болбой. Силер отурган столго арак койбодук. Башка жака койдук. Болобу ушундай? Болуп эле атат. Көрдүңүзбү? Мына ушунун өзү, ушул жерге барып калсак, анда уяттын жоктугуна далил. Эгер Аллах тыйган жерде биз табылбасак, ошол жерде болбосок, демек, биз эң уяттуубуз. Эң негизгиси, кимден уялдык? Аллах Тааладан уялдык. Субханаллах. Мынеке, уят каякта, намыс каякта? Биз кимден, качан, кантип, эмне себептен уялып жүрөбүз? سيظل الحرام حراما ولو ارتكبه كل الناس. Харам харам боюнча сакталып калат. Эгерде аны сиз жашаган аймактын адамдарынын баары колдонуп жатса деле, ал харам харам боюнча. Кээ биркилер айтат да, мыноолор алып эле атпайбы кредитти. Анан тиги алып атпайбы деп алып аткандар бар да. Элдин баары эле алып атса, кредит адал боло баштаптыр да деген түшүнүк болбосун. Адамдар канча пайдаланып атса деле, Аллах Куранда, пайгамбар суннада тыйган харам харам боюнча калат. Ааламдын эли пайдаланып, бир пайдаланбаган сиз калсаңыз деле, ал харам боюнча калат. Ушуну бир билиң. Кредит маселесине келгенде, азыр суроо бересиңер, мен ушуну бердиртпей эле айтып коеюнчу. Кредит маселесине келгенде, алып атпайбы биздин кошунабыз намаз окуйт, алып атпайбы? Намаз окуган бар, намаз тургузган бар. Намаз окуган ал зина кылат. Намаз окуган ал арак ичиши ыктымал. Намаз тургузган инсан болуш керек. Намаз тургузуш керек. Намаз тургузган инсан ал намазы бүткөндөн кийин деле кыймыл аракетим менен, тилим, жаман сөздөрүм менен. Баягы тургузган намазым жыгылып, бузулуп калбасын деп, намаздын сыртында да намаздын ичиндегидей жүрөт. А намаз окуган адам ал жыгылды, турду, бир көнүгүүнү жасады. وسيظل الحجاب فرضا ولو خلعته كل النساء. Аялдардын баары жапырт жоолугун чечип, этегин кыскартса деле, баары бир хижаб фарздыгы боюнча кала берет. Кайсы бир акмак кеңкелес чечинип койсо эле, а чечинсе боло берет экен анча мынча, мен качан чечинет экенмин дебесин деп атам. Экөө чечинди, үчөө чечинди. Анан өткөндө бирөө эми аял, ал деле аял, силердин жынсыңар, Дубайга барып, өзүн селфи кылып, мына, мына деп өзүн тартып атат. Аркасында аябай чоң бир 20 метрлик елканы көрсөтүп атат. Эмиратта да, Дубайда, Эмиратта. Мына, арабтарда моминтип жаңы жыл тосот экен, биздеги чала молдолор моминтип болбойт деп атат, көрүп койгула, сонун кылып жасап коюптур деп, аркасындагы елканы көрсөтөт. Улам моминтип көрдүңөр болуш керек. Ал харам да, харам. Анан арабтар жасап атыптыр да, биздин молдолор жинди эле да. Канча жаңы жылды өткөрүп жүрдүм мен, ошо түнкү саат 12де ошондой тилек айтпай калып, ошондон бери кыйналып атам да дегендер чыгып калышыптымы. Оказывается, арабтар тосот экен да. Бизге арабтар үлгү эмес. Ал араб бизде эле инсан, жейт, ичет, уктайт, туалетке барат, өлөт, төрөлөт, төрөйт, адашат, зина кылат, арак ичет, уурулук кылат. Ал араб биздей эле инсан. Бизге араб же Макка дагы, бизге Мадина дагы үлгү эмес. Бизге үлгү болгон Куран анан сунна. Ушуну бир билгиле. Дал ушул сыяктуу элдин баары жылаңачтанып, аялдардын баары жылаңачтанып, хижабын чечип, этегин кыскартып таштап койсо деле, хижаб фарз боюнча калат. Хижаб фарз боюнча калат. Сиз асылсыз, сиз өзүңүздүн асылдыгыңызды сактап калың. Алар чечинсе эле, чала калып, тиги чечиниптир, хижаб болбой калган окшойт, сен орондуң беле, кече чечиней. Ушул сөзбү? Эл чечинип атпайбы, койгула, кагылайындар, мындай кийингиле десең, тиги биздин кошуна молдо, ошонун келини, ошонун аялы аябай тар кийет да. Сен үчүн молдонун аялы үлгү эмес да. Чын, сен үчүн молдонун аялы мисал эмес да. Ал бир кийим кийиниши мүмкүн, сыртынан ички келбети да даана көрүнүп тура турган болуп кийинип алышы да ыктымал. Асыл аял асылдыгы боюнча калыш керек. Сиз асылсыз. Эми Баткенде баягы картошка, сабиз, кызылча, ушундай чөп мөп саткан базар барбы? Ким кызын турмушка чыгарып атканда обручальное кольцону картошка базарга кирип издеди? Ким бар? Барыңарда барбы? Бар чыгар, эмнеге жок, эмнеге болбосун? Күйөөңөрдү мына жакта арзаны бар. Мына картошка базарды көргөм өткөндө, ошол жерден бирөө ошондой нике шакек сатып алып аткан, бирөө сатып аткан бар чыгар балким, же жокпу? Элестеткиле, шакек деген ал атайын бир дүкөндө сатылат, баардык жеринде камера орнотулган, анан айнектин ичинде светтер менен ар жагынан кооз кылып көрсөтүп, анан ал кичинекей кутучанын ичинде, ал дагы мындай бир нерсеге кыстарылган, өзүнүн печати менен, өзүнүн коду менен, аны алганда дагы акырын кылып таразага тартып турган. Улам сиздин кыймылыңызды ал сатуучу байкап турат. Мындай кылса эле, сиз шакектен мурда жыгыла калат ал. Чын. Барып туруп тиштеп, мындай мен көтөрөбү экен, көтөрбөйбү экен, бир тебелеп көрөйүнчү дең эле, жаны чыгып кетет анын. Мындай полго коюп туруп, бир тебелеп көрөйүнчү деңчи, ошо шакекти. Сатарман жаны чыгып кетет, анткени ал кымбат. А ошол асылды жөн эле муну аты жогуна тагынып алып жүргөн асыл аял анча мынча эркектердин көзүндө тебеленди болуп атат го. Тебелендүү болуп атат го. Колуна салынган, мына, колуна салынган, сатып алып, өзү сатып алган, эң баалуу акчага, кымбат акчага сатып алган асыл шакегинен, бермет шакегинен дагы арзан. Аны эч кандай, эч ким коргобойт го. Болбосо өзү тагынган шакекти дүкөндөн, айнектин ичинен, шкатулка, кичинекей кутучанын ичинен сактап алган. Алып келгенде дагы баягы арендага алган шакегиңизди акырын алып, тойго тагынган акырын алып, акырын коюп коесуз го. Аны эч качан кухнядагы баягы пияз, картошка таштаган бала: «Мынаны таштап койгун, керек болгондо алып келесиң», — деп жаның ачып кетет го. Чын, эч ким таштабайт да. Эгерде бир шакегиңер жок болсо, ошол күнү чаң саласыңар. Эмне үчүн бир кызыңардын денеси ачылып калса, шакегиңер жоголгондо чаң салгандай чаң салбайсыңар? Эмне үчүн? Эмне үчүн? Анткени ошол эненин өзүнүн асыл сапаты жоголду, асылдыгын жоготту. Ал чын өзүнүн баалуулугун жоготту. Баасыз инсан жалаң баасыз нерселерди көрөт, баалуу инсан жалаң баалуу нерселерди көрөт. Өзүңөр эле айтасыңар: «Ушу чөнтөгүмө карап базарга киребиз да», — деп. Эч качан 100 000 сомдук эки шуба алышым керек, бирөөсүн тойго, бирөөсүн ишке кийгенге деп, 200 000ге эч ким базарга кирбейт. 1000 сомдон 2000 сомго алышы мүмкүн. Ар бир адам өзүнүн чөнтөгүндөгү акчага жараша. Ошол дал ошол сыяктуу аял өзүндөгү асыл сапатка жараша мамиле кылат кызына. Асыл сапаты жана сыпаты бар аял дайым өзүн да тосук кылат, кызын да тосук көргүсү келет. Ал эми ачык чачык, өзүнүн асылдыгын жоготкон эне кызы чечинмектен дырдай жылаңач болбосо дагы: «И, бетим ары карачы, укмуш сонун экенсиң», — дейт. Анткени анын өзүнүн жан дүйнөсү, жүрөгү жылаңач, анын асылдыгы жоголгон ал эненин. Эми өзүңүз таразалап көрүң. Аша чапсам, кечирим сурайм. Кала Ибн Ата рахимахуллах, Аллах өз мээримин алсын. Ибн Ата мындай дейт: Ас-ситр наван, парда эки түрдүү. Парда мына ушу сиздердеги кийинип турган, мен кийинген ушу кийим, парда. Ушул эки түрдүү: ситрун фил маасия ва ситрун анил маасия. Бир парданы адамдар күнөө кылып атканда колдонушат, бир парданы адамдар күнөө кылып атканда колдонушат, көрбөсүн деп. Ушу жасап аткан оор ишти, жаман ишти, булганыч, балит ишти эч ким көрбөсүн деп колдонушат. Экинчи түрү, адамдардын экинчи түрү, экинчи парданы алар күнөөдөн сактаныш үчүн колдонушат, ушу күнөөгө барып калбайын деп. Бирөө күнөө кылып аткан учурда парданы колдонсо, бирөө күнөөгө барбай туруп, барып албайын деп колдонушат. العامة يطلبون الستر في المعصية خشية سقوطهم من نظر الخلق. Бир адамдар бар, күнөө кылып аткан учурда эл көрүп калбасын деп тосунушат, жашынышат. Эч ким көрбөгөн жерге баралы дейт, жашыналы дейт, жашыралы дейт. والخاصة يطلبون الستر عن المعصية خشية سقوطهم من نظر الخالق. Ал эми сейрек кездешүүчү адамдар бар. Алар: «Мен эгерде ушуну айтсам, ушул сөздү», ушак уушуп атканда деле да, мисалы, биз ушак айтканда мындай экиси карап туруп: «Эч ким укпадыбы?» — деп, ошонун кулагына. Иснейн салисухум Аллах. Эки адамдын үчүнчүсү ким? Ал Аллах. Ал дегенде эмес, сүйлөйүн деп ойлогонду угуп турган Аллах Таалан. Эмнеге пардаланбайбыз? Эмнеге? Биз айтабыз да: эки жакты карап, Элмира укпасын деп. Давно уккан аны Элмира, чын. Анткени Аллах уктубу, кыяматта угузат да Элмирага: «Сен жөнүндө мыногу мындай деди», — деп. Карабайсызбы, сейрек кездешүүчү Кудайдан корккон инсандар бар. Эгер ушул сөздү айтсам же ушул ишти жасасам, же кимдир бирөөнүн жасоосуна, айтуусуна багыт берип, ишара кылсам, Аллахтын назарына илешем да, андан көрө ушул жерде токтотоюн деп, парданы ошо күнөөгө барбаш үчүн колдонгондор бар. Мынекей, асылдар каякта? Мен ойлойм, иншалла, ушул апалардын баары ушундай күнөөгө баруудан коркуп, денесин тосук кылып, азыртан ошол өзүмдүн асылдыгымды сактап калайын деп, элдин назарынан эмес, Аллахтын назарынан кооптонуп корккондор ушинтип этегин узартып кийиништи. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун. أضاعت أعرابية ابنها في زحام، فظلت تبحث عنه وتناديه، فقيل لها: اكشفي وجهك لعله يراك فيهتدي إليك. سبحان الله. Мага ушул сөз жакты. Ушул азыр сизге айта турган. Түнү бир маалга чейин отурдум, ушул сөздү бир мыкты бир сөз кылып которсок, жакшынакай кылып. Тээ өткөн заманда, эски доордо бир аял жетелеп келе жаткан баласы менен тыгын жерге кирди, эл көп жерге кирди. Эми базар болсо керек. Ушунчалык тыгын дейсиз, элдин көптүгүнөн улам жетелешип келе жаткан эне бала колдору ажырап кетти. Тыгынга киргенде эне бир жака кетти, бала бир жака кетти, дароо жоголуп кетти баласы. Эне кыйкырып: «Ой, балам эле, балам, кагылайын, айланайын», — деп издеп жүрөт. Сыдыра издеди, бирок баласын тапкан жок. Ушунчалык өксүп ыйлады дейсиз. Атын атайт: «Ой, кагылайын, уулум», — деп, Мухаммад деп атынан чакырат, кыйкырат, ыйлайт, ары бери чуркайт, кимдир бирөөлөрдөн жардам сурайт. Момундай болгон 4-5 жашар бала, аты Мухаммад, кийими момундай болчу, көргөн жок белеңер? Биз бул жерге киргенде тыгылыштан улам жол таппай, колдору үзүлүп кетти. Бир канча сааттан бери издеп жүрөм. Ошондо бирөө келип туруп: «Ой, кагылайын, сен кандай энесиң, кандай аялсың? Моминтип чүмкөнүп алсаң, кантип табат элең? Бетиңди ач, анан бир бийигирээк жерге чык, анан „Мухаммад, Мухаммад“ деп кыйкырсаң, „И, менин апам“ деп жүзүңдөн көрүп келет да балаң. Мынтип эл аралап жүрө бересиңби кыйкырып? Таппайсың анда балаңды», — десе, аялдын берген жообун караң: «Даяа абнаи вала даяа хаяи». Мен эмне деген доордо жашап атам? Кудай сакта, Кудай сакта! Мен баламды жоготтум, намысымды эмес, намысымды эмес, деп ошондо ыйлаган. Мен жүзүмдү ачкыдай намысымды жоготкон жерим жок, мен абийирим кеткен эмес, мен баягыдай эле Аллах Куранда, пайгамбар суннада көрсөткөндөй өзүмдүн асылдыгымды сактап келатам. Мен асыл сапат, намысымды жоготкон жерим жок, мен баламды жоготтум деген. Кара, эмне деген мыкты сөз, эмне деген мыкты сөз! Мен баламды табам, анткени анын аты Мухаммад, анын аты Мухаммад. Ал менин үнүмдөн тааныйт, бетимди ачпасам дагы, ал мени үнүмдөн тааныйт. Субханалла, эмне бир укмуш мыкты сөз! Адам уяттуу эле боло турган болсо, бул дүйнөдө ийгилик коштоп жашайт. Жалбырактуу шакты эч ким кесип таштабайт да, жалбырактуу шакты эч ким кесип таштабайт да. Багбан дагы бутаганы багына киргенде куурап калган, түзөскөн, эч бир мөмө бербей турган текеберленген бутактарды гана кесет. Жалбырактуу ийилип тургандарды эч качан кеспейт, анткени ал мөмө берет. Жалбырак ал сиздердин ошол кийимиңиздер. Ошол кийим менен ийилчээк болуп, эне болуп, аял, тарбиячы болуп, мыкты бир мектеп болуп турасыздар. الزوج الصالح والزوجة الصالحة نعمة. Такыба эркек да, такыба аял да, жубайлар бири бирине ушунчалык дал келген байлык, ниамат. Ниама, ниама деген сөз колдон чыгып кетсе, кайра табылгыс байлык деген. Ушул нике кайып, тагдыр жазып, жылдызы келишип, пешене буйруп, нике кыйылып жашап жаткан такыба, этеги узун, күйөөсү дагы мыкты, арамдан алыс, ушундай инсандар бири бирине табылгыс байлык. فلا الرجل يعاب بقلة ماله. Эркек дүнүйөсүнүн аздыгы менен эч качан жемеленбеш керек, уятка кабылбаш керек. ولا المرأة تعاب بقلة جمالها. Аял өңүнүн серттиги менен, сулуу эместиги менен эч качан айыпталбаш керек. Бизде ушул эки маселе бар. Бизде жуучу түшүп келген, кызыбызга жуучу түшүп келген тарапты биринчи эле сураганда, кандай турат экен дейбиз, кандай жашайт экен, барбы, кичине бардарбы колунда, кичине мындай тирилигине ышыкпы деп сурайбыз да. Ушунусун сурайбыз. Биз такыбабы деп сурабайбыз да. Такыбалык ал чоң байлык. А жигиттерден: эмнеге сен ушул кыздан баш тарттың, мен жакшы кыз деп уктум эле аны десең, өңү анча мага жакпай калды. Ал өңү менен жашагысы келет. Эркек байлыгынын аздыгы, аял сулуу эместиги менен эч качан кордолбош керек, айыпка жыгылбаш керек. إنما العيب في قلة الدين وسوء الأخلاق. Айыптын баары, уяттын баары диндин аздыгында, ахлактын жоктугунда. Дини жок инсандын ахлагы да жок да, а ахлагы жок инсандын таптакыр дини жок, кудай сактасын. Ошондой асылдыгыбызды сактап калыш үчүн ушул дин, ислам дин менен, анан ахлак менен жашай турган болсок, анда биз асылдыгыбызды, буюрса, заман бою сактап калабыз, урпактарга керек болсо мурас кылып да өткөрүп бересиз. Ушунчалык чаңкадыңыз, элестетиң, саратан, ушунчалык мээ кайнаткан аптаптуу ысык, таңдай катыды, чаңкадыңыз. Бирөөнүн моминтип суу ичип кетип баратканын көрүп, мынтип мойчу этип кетет го адам, жутунуп алат жөн кетпей. Ох, ошол азыр меники болгондо, мен мынтип ичпейт элем, мен шарт эле ичип коет элем дейт да. Бөлүп бөлүп ичип аткан адамды көрүп, келесі бөлүп бөлүп ичип атат, мынау бир ичпейби деп. Туурабы? Ушунчалык чаңкадыңыз дейли. نصف شربة لن تروي ظمأك. Кичине суу берчи, ичип алайын дедиңиз. Ушуну чаңкап турасыз. Кызыңыз же балаңыз кичине идишке жарым суу алып келди да, сиздин жообуңуз: сатып алдыңбы, суу сатылып атабы деп эле кыйкырып баштайсыз да. Сиз: койчу чоңураак бир идишке. Жарым суу сиздин чаңкооңузду эч качан кандырбайт же кандырабы? Кандырбайт. Каякта кандырсын? Бирөөдөн уялып эле, охо, сонун канып калды деп эле айтпасаңыз, кандырбайт эч качан. Жарым уртам эч качан адам баласынын чаңкоосун кандырбайт. ونصف وجبة لن تشبع جوعك. Өзөк үзүлүп, курсак ачкан, иштен кабар келип атат, кый чый үн чыгып атат, ушунчалык өзөрүп калгансыз, сүйлөгүңүз келбейт, кимдир бирөөнүн үнү жакпайт. Ошондо биз эмне дейбиз? Ошондо эмне дейбиз? Ким айтат? Булбулдун үнү жакпайт дейбиз го биз. Кара, ошондой курсак үзүлүп атканда кызыңыз куурулган картошканын жарымын кесип алып келди бир тарелкага. Эмне болду сага, колуң ушул тийдиби? Э, салчы казанды, оодарчы дейбиз да биз, туурабы? Жарым тиштем курсак тойгузбойт, жарым ууртам чаңкоону кандырбайт. نصف طريق لن يوصلك إلى أي مكان. Жолдун жарымына барып туруп, болду, келдик десеңиз, айтат да, сәл. Деп. Мен, мисалы, Баткенге келиш үчүн толук жеттим да, ушу толук аралыкты басып өттүм. Жарым Кызыл-Кыяга келип туруп келдик, буюрса, эртең ушул жерде сабак өтөбүз десем, мен анда точно көрбөйсүзбү, жарым уртам мынада, жарым уртам суусундугуңузду кандырбаса, жарым тиштем курсагыңызды тойгозбосо, жолдун жарымы сизди максатыңызга жеткирбесе, жарым кеңеш, жарым пикир сизге эч кандай жыйынтык бербейт. Жакшы кеңеш берем деп баштап туруп, болду, ушул жерге чейин деп, ток этерин айтпай туруп кетип кала турган болсо, аябай ичиңиз бышат да, ток этерине келгенде айтпай кетип калды деп. Анткени ал эч кандай жыйынтык бербейт. Эми сизге суроо: жарым кийим сиздин этегиңизди, абретиңизди жабабы? Айтыңчы. Жарым үстүңүздөгү ушу кийимди кыскартайлы, жабабы? Уяттуу жерде жолуңуз экиге бөлөйлү, жабабы? Башыңызды, юбкаңызды экиге бөлөйлү, кайсынысын кийесиз? Намазыңызды, төрт рекеттүү намазын эки рекетин окуп туруп кетип калың, болобу ушул? Болбойт. Балаңыз менен кыздарыңыз чогулуп туруп, жарымы биздики силерсиңер, жарымы биздики эмессиң десең, болобу ушул? Жериңердин жарымын эртең менен туруп эле эриңизге айтып, мынанын жарымын мыналарга бербесек болбойт. Эмне болду сага, жакшы эле жаттыңбы дейт да. Ошондуктан жарым материал сиздин денеңизди толук жаппаса, анда узунураак материал менен жабың да, тосунуң да. Жарым, жарым деп айтуунун өзү, жарым нерсени колдонуунун өзү ал алсыз, ошол инсандын алсыз экенинен кабар берет, анткени алы жетпей атат. Ал эми сиз алсыз эмессиз, сиз асылсыз, сиз күчтүүсүз, сиз туруктуусуз. Сиз жарым инсан эмессиз да, сиз бүтүн инсансыз. Сиз жарым инсан эмессиз, сиз бүтүн инсансыз. Бүтүн инсан катары баарын бүтүн колдонуң: намазыңызды бүтүн колдонуң, денеңизди бүтүн толук жабың, тамагыңызды толук жең, сууңуздун жарымын эмес, бүтүнүн ичиң, балдарыңыздын баарын толук коргоң, бүтүн, баарына бүтүндөй мыкты тарбия бериң. Анткени сиз ласта би инсан, анткени сиз жарым инсан эмессиз, жарты инсан эмессиз, сиз толук мыкты асыл аялсыз. Мына бул жерде отурган бир 70тен жогорку апалардан сурагыла, кыздар, ошол 20дагы кыз келиндер, сурагыла, тартынбай эле сурагыла. 70тен өйдө өтүп калган, 60тан өйдө өтүп калган апалардан сурагыла: Союздун учурунда Баткендеги чайканаларга барып, кенен кесирип, бутту сунуп, хахалап отуруп чай ичет белеңер деп сурагылачы, сурагылачы ушулардан. Турсунчу бир апа, андай жок эле деп, менин сөзүмдү тастыктап. Барбы бирөө жарым? Барбы бирөө жарым? Жокпу андай? Болду, жок экен. Мына, жок эле, машалла, Аллахым ыраазы болсун. Эми угуп туруң: ушул апалар, ушул эжелер өзүнүн асылдыгын ушундай купуялыгы менен, тосунуп, жабык жүрүшү менен сактап келди өзүнүн асылдыгын. Анын асылдыгы, булардын асылдыгы урпагына кыяматка чейин ушинтип үрөн болуп таштала берет, үрөн болуп таштала берет. Асыл аял, кыз келиндер, карындаштар, кыз кагылайындар, балмуздакты жеш үчүн улам тилин чыгарып, монтип жалоосунун өзү анын эң пас экенинен кабар берет. Карайм, ушинтип, мынтип кимдер карап атат аны, мен таң кала берем да, эч башым жетпеди да. Ушунун өзү деп атат, аял затынын аруулугу анын асылдыгынын. Пастыгы, айффа, такыбалыгы, чыныгы аялдыгы мындай өтө начар экенинен кабар берет да. Мындай тосунуп жегилечи, тосунуп. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам хадиси бар. Мисалы, базарга көйнөк алганы киресиңер, көйнөк алганы киресиңер. Ошол жерде менин размерим бекен, кийип көрөйүнчү деп кийип көрөсүңөр силер. Размерди такташ үчүн кийип көрөсүңөр силер. Ушул жерде размерди билиш үчүн аял заты кадимкидей кийип көрөт кийимди. Эркектер деле кийип көрөт. Эгерде ошондой боло турган болсо, анда сиз кийим алып жаткан дүкөндүн ичинде бир да эркек болбоосу зарыл. Эгер болуп кала турган болсо, сиз чечинип кийине турган жерге кирип, парданы тартышыңыз менен ал сиздин чечинип жатканыңызды элестетет. Ал мына ушуну менен сиздин асылдыгыңыз жоголуп атат. Мына ушуну менен сиздин асылдыгыңыз жоголуп атат. Жоголуп эле тим болбостон, угуп туруң эми хадисти. Пайгамбар: ما من امرأة تضع ثيابها في غير بيت زوجها إلا هتكت السترة بينها وبين ربها. صدق رسول الله. Кайсы бир аял өзүнүн күйөөсүнүн алдынан башка жерде эле кийимин чече турган болсо, демек, биле берсин, ал Раббиси менен өзүнүн ортосундагы парданы жыртып салыптыр, айырып салыптыр деп атат. Раббиси менен, Аллах менен өзүнүн ортосундагы парданы жыртканда, Аллах анын абийирин эч качан эми сактабайт. Эмне болсо ошондой кылып шерменде кыла берет. Ушак айтса, дароо ааламдын аркы бурчуна жетип барат. Мурда сиздин айткан ушагыңызды Аллах Таала жашырып койчу эле: кой, ушул бендемдин абийирин төкпөйүн деп. Асылдыгыңызды сактап калам десеңиз, эң алгач өзүңүздүн асылдыгыңызды сактап калам десеңиз, ушул асыл сапат менин урпагымда да кыяматка чейин сакталсын десеңиз, анда базарга барганда кийимдин размерин көрүш үчүн эгерде чечинип кийинип көрөм дей турган болсоңор, анда бир да эркек болбогон жерде размерин чактап көргүлө. Тарбиятул валад ашакку ва тарбиятул бинт адакку. Уул баланы, эркек баланы тарбиялоо ушунчалык түйшүктүү, ушунчалык түйшүктүү. Анткени ал тополоң кылат, бир күн урушуп келет, бир күн кимдир бирөөнүн бир нерсесин сындырып коет. Айтор, ушундай эркек бала деме, каерлерге гана барбайт жаштыгында: күлдөгө оналактайт, топурак болуп келет, балчык болуп, ылай болуп келет, кийимин жыртып келет, мектепте эң баалуу сиз алып берген курткасын таштап келет, ручкасын сындырып келет. Үйдө да ошондой: кирет, жейт, уктайт, эртең менен туруп кетет. Ал эми кыз баланы тарбиялоо адакку, өтө назик, өтө кылдат мамиле жасаш керек. Кайсы бир жерден адашсаңыз, анда сиз өмүр бою адаштыңыз. Эгер ошол адашканыңызда: адаштым, кызым, ушул жерде жаңылып калдым, муну тарбияны мен сага момундай беришим керек болчу, мен жанагы айткан сөзүмдү кайтарып алдым дебесеңиз, демек, ал тарбия өмүр бою кетет. Ошондуктан адакку, аябай назик. علموا البنات ألا تكون مثل الرومة، كل الطرق تؤدي إليها. Кыздарыңарды ушунчалык катуу тарбиялагыла, аларды жабык болгула, тосук болгула, жамынып жүргүлө. Визасы жок өлкөлөргө, визасы жок өлкөлөрдөй кылып тарбиялабагыла. Визасы жок өлкөлөр: паспортуңузду аласыз, самолетко, учакка билет аласыз, учуп барып кирип кете бересиз. Виза жок, анткени ал өлкөлөрдө виза жок. Түшүндүрө алып атамбы? Сиз кызыңызды ушунчалык тосук, жабык, бекем бол, колп бол, бир сындуу, бир сырдуу бол деп тарбиялаң. Визасыз өлкөлөргө кирип чыккан сыяктуу болуп калбасын сиздин кызыңызга башка эркектер. ولكن علموها لتكون مثل مكة. Ла ястати'у ал-вусул илайха илля ман истата'a илайхи сабила. Кызыңызды Меккедей, Меккеге окшотуп тарбиялаң. Меккеге, Мадинага окшотуп тарбиялаң. Эмнеге? Меккеге, Каабага, хажга, умрага Аллах Куранда: «Ва хаджул бейти ман истатаа илейхи сабила». Садакаллаху азим. Хажга, умрага алы жеткен адам гана барат. Алы жеткен, акчасы бар адам барат. Өрүкзардуу Баткен өрүгү болгон жылы баары эле хажга, умрага кете бербейт. Карызы бар, төлөйт, уулу бар, үйлөйт, кызы бар, турмушка чыгарат. Барам деп аткан хажга жетпей калат, туурабы? Алы жеткен инсан хажга, умрага барат. Сиз кызыңызды Мекке шаарындай тосук кылып тарбиялаң. Меккеге хажга, умрага барыш үчүн виза алат, уруксат алат, вакцина алат, айтор, баардык нерсени алып, акчасын төлөйт. Дал ушундай кылып тарбиялаң. Сиздин кызыңыздын колун сурай турган эркек сиздин кызыңызды кийинтип, жедирип, тарбиялап, мыкты кылып, ыймандуу кылып тарбиялашка ал даяр болсун. Сиздин кызыңыз жабык болсун. Сиздин кызыңызды бир гана ошол эле эркек гана кармап, ушундай колун узатсын. Ачык шаар кылбаң. Жолугу жок намыссыз болуунун өзү дарбазасы жок, эшиги жок үй же шаар сыяктуу, ар ким кирип чыга берет. Асылдыгыңыздар ушул түбөлүк сакталган боюнча калышын Кудай Тааладан тилеп, сөзүмдүн аягын: كلما زادت حشمة المرأة، أي حشمة المرأة، كلما زاد خجل العين من النظر إليها. Аялдын асылдыгы, анын намысы, анын уяты канчалык терең десе, ага көз салам деген эркектердин көзү ошончолук ылдый карай берет деп атат. Аллаху акбар! Карабайсызбы, аялдын асылдыгы, намыс, уяты канчалык тереңдей берсе, тосула берсе, өзүн жупуна алып, жабык тосо берсе, ага көз салам деген эркектердин көзү ылдый карай берет, эч качан карай албайт. Эң алгач эркектер силерди карабаш үчүн тосунгула. Силердин кызыңарга башка эркектер сөз атып, көз кырын салбаш үчүн аларды тоскула. Кайсыл үйгө, кайсыл аялга, кайсыл кызга эркектер көбүрөөк көз салат да, сөз салат? Жогору жакта айтып өткөндөй, арыстандар байырлаган даракка эч качан кыңшылаган маймылдар жакындай албайт дегендей, үйдө чыныгы такыба эркек эле боло турган болсо, ал үйдүн аялы заты асыл, уяттуу, намыстуу, анан сапаттуу болуп жашайт. Аллахым баарыңыздардан ыраазы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллах, вальхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Сол жагымда желим идиштерде куруттун түрлөрү, шербеттин түрлөрү тизилип турат. Башка суусундуктарды жарыялабайт болчумун. Мен тек гана ушул суусундуктарды жарыялаганымдын бирден бир себеби, сиз эгерде бул суусундукту сатып алып ичсеңиз, анда сөзсүз түрдө сиз сатып алган акчадан 1 сому жетим, жесир, муктаждарды кепилдикке алууга жумшалат. Андыктан сиз сатып алып суусундугуңузду кандырганда, биле бериңиз, кайсы бир жетимге менин акчамдан 1 сому кетти деп. Мыкты суусундуктар, башка ден соолукка зыяндуу суусундуктардан көрө дасторконуңуздарда дайым ушундай суусундуктар турган жакшы эмеспи? Андан кийинкиси, биздин Минбар Медиадагы сабактарыбызды өзүндөй кылып чагылдырып, тасмага түшүрүп, өзүндөй кылып силерге жеткирип жаткан операторлорубуздун эмгегин баалап, ушул Ала Тоо Амир компаниясы аларды маяна жактан каржыламай болду. Аллах Таалам бул ишкерлердин ишине ийгилик берсин, эч качан кадамыңар арыбасын. Аллах Таалам тапканыңарга береке берип, ырыскыңарды адалдан берсин.